аңгыча болбой, анан жана 36-жылы Сталиндик конституция кабыл алынгандан кийин анан булар жанагы пет окуу жайына киришет. Касым Кулнанаев, Ташынбай-Жийип бул үчөө ошол жерден окууну бүтүшөт. Окууну бүтөт. Окууну бүткөндөн кийин бул кишинин ушул аракети, өзүнүн кыялында жүргөн чоң максаттардын бири болсо керек, Манас жөнүндөгү маселе. Сагынбайдын вариантын, Сагынбай Орозбактын варианты ошол кездерде жыйналып калган. Ага кезекте Саякбай жөнүндө маселе көтөрүлө элек. Сагынбайдын вариантын Ташкентте жүргөндө 24-жылдан баштап, 22-жылдардан баштап жаздыра башташкан да. Анан ошол жазылган варианттын негизинде кара сөз түрүндө Манасты кара сөзгө түшүрөт. Зияш Бектенов. Ошол Зияш Бектенов агай түшүргөн, кара сөзгө түшүргөн материалдын негизинде орустун окумуштуулары Манас жөнүндө маалыматка ээ боло баштайт. Бул өзү 30-жылдар жана 40-жылдардын башы, 36-37-жылдар. Член-корреспондент Берков, академик Жермунский, Бернштам, Абрамзон деген кыргыздын рухий маданияты, материалдык эмес, рухий материалдык маданияты боюнча изилдөө жүргөн, тарых жөнүндө изилдөө жүргөн окумуштардын бардыгы Манас жөнүндөгү маалыматты ушул Зияш Бектеновдун Сагынбайдын вариантындагы материалды кара сөзгө түшүргөндүгүнүн аркасы менен Манас жөнүндөгү маалыматка ээ болушат. Бул кезектерде албетте тиги Касым Тыныстанов 1935-жылы чоң конференция уюштуруп, Манас боюнча биринчи конференция. Ал дагы бар, а кезектер дагы орусча болгон бардык иш-чара. Бирок эң негизги сюжетти, мазмунун ушул Зияш Бектенов түзгөн материалдын негизинде окуп, ошол жөнүндө анан баалап, анан Манас жөнүндөгү маалымат ошол орустарга, жана мен айткан академиктерге ушул Зияш Бектеновдун варианты боюнча түшөт.